Саламатсыздарбы, урматтуу командам, урматтуу мекендештер! Баарыңыздардын кутман кечиңиздер менен. Менин атым Диана. Мен мынакей үчүнчү, бир айдын ичинде ушундай үчүнчү жана төртүнчү этаптарды жаап, ушундай белектерге ээ болуп отурамын. Үчүнчү баскычты баскандыгы үчүн мага ушундай жер төшөктөр келди. Караңыздарчы, качествосу аябай жакшы, жакшы тигилген, качественный тигилген. Ушундай дивандардын үстүнө жаап койсо дагы сонун көрүнөт экен. А бул болсо мага төртүнчү этапты жапкандыгым үчүн компаниянын директору Сыдыков Нуртилек Маманович мага 12 000 сом которуп берди. Чоң ыраазычылык билдиремин. Көрдүңүздөрбү, ишенип иштей берсеңиздер болот. Бир гана мен эмес бул компанияда 12 000 сомго жеткен, мага чейин дагы көптөгөн адамдар 12 000 сом акчаларын алышкан. Алар нарочно алышкан, семинарда баарына тапшырылган. Бул жерде менин артаман жазылган Сайназарова Айнур эжекемдин жер төшөктөрү. Караңыздарчы, аябай жакшынакай, үйгө дагы жакшынакай болуп турат экен, үйдү ачат экен. Ишенип иштей берсеңиздер болот. Бул компания 100% чындык, эч кандай коркуунун, рисковать этүүнүн кереги жок. Бул компания дүйнөлүк аренага чыгат. Бир гана ушундай жер төшөктөр менен гана чектелип калбастан, кыргыздын орнаменти менен жасалган ушундай салт саналуу буюмдарды дүйнөлүк аренага алып чыга турган компания, чоң компания. Кыргызстандын ичиндеги оймо компаниялардын ичинен мен бир гана ушул Нуртилек Сыдыков жана Наргиза Ураимовналардын ачкан ушундай кыргыз оймо компаниясына 100% кепилдик бере аламын. Себеби булардын келечеги кең. Булар деген бирөөнүн акысынан корккон, бирөөнүн бир сомун жебеген, жалаң гана жакшылыктарды, сооп иштерди кылайлы деген ишеничтүү инсандар болуп эсептелинет. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Командама чоң ыраазычылык билдиремин. Кыргыз оймосуна катталып, ушундай бир айдын ичинде ушундай сонун белектерге жетсеңиздер болот экен. Эсептеп койсоңуздар эми, бул жер төшөктүн баасы өзү эле 7000, 8000 болуп атса, бул жерде 12 000 сом берип атат. Мынакей, сегизге 12ни кошкондо почти 20 000ди бир айдын ичинде катуу иштесеңиздер, таап коет экенсиздер. Болгону 1600 менен катталып, артыңыздан төрт гана клиент алып келүү менен ушундай сонун белектерге жетсеңиздер болот экен. Бир гана төрт клиент алып келип коюу менен чектелбестен, артыңыздагы ошол бешинчи этапка чейин баардык адамдарыңызга жардам берип, ушундай ийгиликтерге жетсеңиздер болот экен. Кудай буюрса, менин бешинчи этабым дагы жабылайын деп калды. Командама жардам берүү менен жакын аранын ичинде 100 000 сомго жетемин. Бул да болсо командамдын ийгилиги. Баарыңыздарга ийгилик каалаймын. Компаниянын организаторлоруна чоң ыраазычылык билдиремин. Ишенип иштей бериңиздер, өкүнүп калбайсыздар. 1600 сомго көйнөк алуунун ордуна бир жолу андан көрө ушундай ийгиликтерге жетсеңиздер болот экен. Ансыз деле убактыбыз интернетте олтуруп, бестолковый нерселерди көрүп өтүп кетет. Андан көрө үйгө жакшы ушундай прибыль алып келсек, баарыбыз үчүн жакшы болот экен. Келиңиздер, баарыбыз ушинтип кыргыз салт санаасын дүйнөлүк аренага алып чыгып көтөрөлү, Кыргызстанды дүйнөгө тааныталы. Баарыбыздын колубуздан келе турган иш. Кудайым бизге баарыбызга кол бут берген, көз ооз берген. Ошону жакшы, пайдалуу нерсеге иштетип калууга аракет кылыңыздар. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Бул компанияга катталганыма мен Кудайга чексиз шүгүр кылам. Бул да болсо Кудайдын буйругу экен. Баары кубанып отурат. Сиздер дагы жакындарыңыздарды, өзүңүздү ушундай белектер менен кубантсаңыз болот. Баарыңыздарга ийгилик каалайм.